Ассалому алейкум, айымдар жана мырзалар! Назарыңыздарда Mercedes Benz 211. Караңыздар, келиңиздер, мен бир жакшы обзор кылып берейин. Mercedes Benz'тин жылы, туугандар, 2002, кыймылдач көлөмү 3,2. Көрүңүздөр, автомат, байланыш номерлери көрсөтүлгөн, баасы 650 миң. Көрүңүздөр, туугандар, төрт дөңгөлөгү титан дискадан, кышка которулган, өңү кара түстө. Көрүңүздөр, туугандар, ички салондоруна назар салыңыздар. Көрүңүздөр, туугандар, ички салондору, өздөрү көрүп тургандай, кожаный салон, полный комплектация, чыканак тирөөчтөрү бар. Арт салондорун көрөбүз. Мына, туугандар, жакшы, идеал 211 экен, туугандар, караңыздар. Айта кетчү, Кыргызстан номерде, төрт дөңгөлөгү жаңы, зимний ге которулган. Канча пробег жүргөн? Канча пробег жүргөн, туугандар? Пробеги 327 594 километр, чакырым жүргөн. Кыйналып айдалган эмес экен, бир кол минилген машина, туугандар. Келиңиздер, 211 сүйүүчүлөр барсыздарбы? Андыктан чалыңыздар, 211ди алып, жакшы күндөргө миниңиздер, туугандар.